Ассалому алейкум, туугандар! Бул видео 2025-жылдын 19-декабрында Майлуу суу кайрымдуулук фондунун кезектеги кайрымдуулук иштерин кылып жаткан видеосу. Өзү көптөн бери видеолорду киргизе албай жүргөн болчук иштерибиздин. Эми, кудай кааласа, тез тез киргизип турганга аракет кылабыз. Ушул кезектеги кайрымдуулук иштерге катышкандардан баарыңыздардан Аллах Таала ыраазы болсун, Аллах Таала өзү кабыл кылсын жана баарына көп эселеп кайтарып берсин. Амин, амин, амин. Биздин каналыбызга катталып кетиңиз. Бүт сиздердин кылган иштериңиздерди, кайрымдуулук иштериңиздерди ушул каналдан көрсөңүздөр болот. Ассаляму алейкум варахматуллахи ва баракатух. Буюрса, кийим алганы келдик кийим магазинге. Кандай болду? Ассаламу алейкум, жамаат! Мына бүгүн, кудай кааласа, ушу кайрымдуулук иштерди баштадык. Бут кийимдерди алып атабыз, ошондой эле курткаларды алдык. Азыр, кудай кааласа, барып тапшырабыз. Мына отчет катары айтам. Кыдырып, ушинтип эме алып жүрөбүз. Мына, кудай буюрса, продукты, кийим кечек баардыгын коопсуздап берип атабыз, иншалла. Ушул жерде адрести беришти, ошо эме кабыл кыласыздар, кудай. Менин атым Мирбек. Жолуң ачык болсун, ата энеңе берим болуп, жакшы жашап рахмат, балам, алла ыраазы болсун. Өмүрүңөргө, ысыктарга Аллахым бараке берсин, а дайым ишиңер илгери болсун, ден соолукта болгула, үй бүлөңөр менен бактылуу болгула, а заманыбыз, элибиз, жерибиз тынч болсун. Ошо рахмат, Алла ыраазы болсун. Колдоо көрсөттүлөр, ошо аманатын тапшырып кетип атабыз. Кийгизип коюңуз, дуа кылып. Эмес көрүнбөйт. Үйгө күйөө, туугандарым менен, бала чакаларым менен тынч болуп, туугандарым баары ден соолуктарың жакшы болуп, өмүрүң узун болсун дайыма.